Алкыш алган жигиттер, бүйр кызыткан таймаш, кыл чайнашкан беттеш. Бул Стердоун! Арбаш шоусу, менин аты жөнүм Бакыт Табышев, саламатсыздарбы. Өзгөчө стилдин ээси, самбо күрөшү боюнча спорттун чебери, рэпер, спорт дүйнөсү боюнча ырлар жыйнагынын Кыргыз Республикасынын чемпиону. Келбетиң болсо, кенебей бас, андай чаппай, мындай деп макалын ээси, колчоолор менен тосооңуздар, мукура кыргыз бала Добр! Кыргыздар жигиттер, жети жер бириккен. Кыргыздар жигиттер бул деңгээли бийикте. Дүйнөнү дүңгүрөп, гүлөнүп бер жүрөк. Алга өйдө сүрөп, арканда эл жүрөт. Кыргыздар жигиттер, жети жер бириккен. Айындар батыр эр, деңгээли бийикте. Дүйнөнү дүңгүрөп, гүлөнүп бер жүрөк. Алга өйдө сүрөп, арканда эл жүрөт. Терденеден куюлат, деңгээли бийик туюлат. Таяк тартыш боюнча дүйнө чемпиону, көчмөн оюндарынын чемпиону, Араб Эмираттарынын чемпиону, Азиянын чемпиону, бодибилдер, арыктоо боюнча мотиватор, колчоолор менен тосооңуздар, Келдибек Геракл Атайбеков! Айындар жана мырзалар, тосооңуздар, нукура кыргыз бала добр. Биздин баатыр Келдибек Атайбеков. Балекетиңди алайындар. Ме, бул эмес. Силердин таманыңарга кирген тикен менин чечекейиме кирсин дейт. Аме, бул дагы эмескен. Менин колум эмес, Умайынын колу. Аме, бул Апаптоо рубрикасында калыптыр. Таппадым ба, ассалам алейкум. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ассалам алейкум. Арбаш шоунун көрүүчүлөрү, ассалам алейкум. Бүгүнкү Арбаш шоунун катышуучулары, бүгүнкү Арбашка даярсызбы? Сонун, даярбыз. Даярсыз. Сиз азыр эле рингди көңсөп, эңсеп тургандай сезилет. Айтыңызчы, Келдибек мырза, Добр мырзанын тиктеш учурунда көздөрүнөн эмнени байкай алдыңыз? Көздөрүнөнбү? Көздөрүнөн жалындуу нерсени көрүп турам да. Бирок аракети күчтүү көрүнөт. Ар жагынан коркунучтар көрүп атам да. Ар жагынанчы. Жанагы шыректеги мышык бар го. Кичине бирдеке кыла алсаң байкуш боло калганчы, мына көздөрү мындай топтомолок болупчу. Көздөрүн карап көрдүм, тоголокпу десем, жок, тоголок деле эмес экен да. Мындай кичине сүйрүрөк экен да. Бирок ошонун артынан көрдүм да. Коркуп атканын сезип аттым. Добр мырза, сиздин тарапка абдан мындай көп көп таштар азыр бул тарапка ыргып кетти. Жооп катары сиз дагы бир нерсени айтарчасыз. Эми айтат го, айбан өрө берет, кербен жүрө берет. Мен да Келдибектин көзүнөн аюунун көзүнөн коёндун көзүн байкадым. Мен аюу сыяктуу сезип алган экен да. Сезгениң жакшы болду да. Азыр эфирден көргөзөбүз да ошол кандай экен. Чынында эле аюу экен же ошонун ичинде коёнбу экен? Көрө аласың азыр. Көрөлү, көрөлү. Добр мырза, ушуга улай эле суроо, ушундай олбуттуу жигит менен кандай гейм планыңыз кандай? Алдыдагы конкурстарда мүмкүн өзүңүздүн ийкемдүгүңүзгө саласызбы? Өзүңүздүн алдыга койгон бир пландарыңыз ошол конкурстарда кандай? Ушундай олбуттуу жигитке кандай план түзүп атасыз? Олбуттуу жигитке мен айтар элем, өзүңдү эр ойлосоң дагы бирөөнү шер ойло. Ошондуктан эми чынында
чакырып айла коеюн боёго. Оо, мен түшүнүп алган жокмун. Түшүнгөн адам түшүндүргөндө мо жакыныраак келип калчы, же болбосо өзүм тет жака барып калчы элем да негизичи. Бирок азыр мен кичине сабырдуулукту кармап турам. Сабырдуулукту. Оюндун жүрүшүндө биз аракеттенебиз. Кандай жигит экенибизди. Анан кийин жакшы адам макалчы дейт, жаман адам сакалчы деп аракеттенип атат. Тилдүү жигит да, рэпер түшүнсөк болот. Бирок эми биз жөн эле бул жерге келип берген жигит эмеспиз. Жөн эле жүргөн жигит эмеспиз. Биз дагы денели эле эмес, мээни да калчаган жигитпиз. Андыктан оюндун жүрүшүндө байкап турабыз да. Эми Элдибек, качок качогу менен, зато добр бачогу менен. Оо, ошо, көрүнүп турат, байкадыңар да, курсагында бачогу менен кошо келген. Бутунда кроссовка казачогу менен. Оо, казачогу менен байкаган жок мен кроссовкасын деген. Жакшы. Элдибек мырза, бул мүмкүн конкурстар сиздин чөйрө эмес болуп калышы мүмкүн. Мисалына айтсак, оор таштар эмес, абдан жеңил нерселер болуп калышы мүмкүн. Ага кандай сиздин даярдыгыңыз? Даярбыз. Жашоодо ар кандай болот. Жашоодо ийгилике жетиш үчүн эч качан түз болбойт. Бардыгындай иногда суу болот, иногда саз болот, кээ бирде таш болот дегендейчи. Сиз айткандай тикен да болуп турат. Ошол күндүн бирөөсү болсо керек тикен болгон күн. Даярбыз да. Эң башкысы кан чыгарбайбыз. Абдан жакшы. Добр мырза, мындай ачык суроо айтып кетсем, акыркы жолу качан ушундай бир таймашка же болбосо бир эркек болгондон кийин боло берет эмеспи? Бир беттешке же болбосо мушташ акыркы жолу качан болду? Ачыгын айтсам, көп эле болду деп ойлойм. Мектеп учурунда, анан кийин студент учурунда машыгып жүрдүк. Анан ал жактан дагы спорт чеберине талапкер алып, андан кийин ушул сайткан кийинки деңгээлдерге жеттик. Андан ары ырчылык аттанып кеттик десек болот. Эми кудай буюрса алдыда пландар көп. Спортту да ала жүрүш керек чынында. Чынында эле Элдибек дагы кыргыздын балбаны, кожомук уулу, биз да сыймыктанабыз. Анан кийин Баатырды алыстан тааны дейт. Баатырды алыстан тааны, жанына келсең бир жигит берген качканы деп коет. Абдан сонун, алдыдагы тирешке даярсызбы? Буюрса. Элдибек мырза, всегда огонь. Ар дайым даярбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей ушул алдымда турган жакшынакай белгү бүгүнкү чемпионго белек катары берилмекчи. Кимиси мыкты, кимиси балбан, кимиси бүгүнкү Стердаун арба шоунун жеңүүчүсү болот экенин жарнамадан кийин чогуу көрөбүз. Эч жакка алыстабаңыздар. Биз даярбыз. Келдибек мырза, даярсызбы? Даярбыз. Добр мырза, даярсызбы? Даярбыз. Бир, эки, үч, баштадык. Жок. Тийбей калды. Мындай эми ориентирлер кандай болот атат? Бир эле кадамдан таштайбы или ары бери жылтыр солобу? Бир кадамдан таштайт. Добр мырза бир кадамдан таштайт. Кактан жүрөт болуп экен? Бир үн чыгарып койбойсуңбу добр? Бийлеп койбой элеби бир? Уялчап койсом аны. Жок. Тилекке каршы жок. Тилекке каршы жок. Үн чыгарбай. Кайрадан. Ооба. Сиз деле үн чыгарбай койсоңуз болот. Кайрадан добр мырза. Кайрадан. А болду үчөө. Жок, жок, азыр сиздин мүмкүнчүлүгүңүз. Сиздин мүмкүнчүлүгүңүз керек. Азыр добр мырзага топторду бизге берип коюңуздар. Үч мүмкүнчүлүктөн. Үч мүмкүнчүлүктөн. Элдибек үчтү чаптыбы? Жок. Элдибек мырза бир мүмкүнчүлүгүн эки топтон колдонду. Сиз болсо Элдибек, сен аныктап маңдайда болосуңбу? Ооба, азыр маңдайда болом. Элдере көрбөй элем. Сиз даярсызбы добр мырза? Элдибек мырза даяр. Даярбыз. Мен даяр. Бир, эки, үч. Жок. Кана? Үн чыгарышып койбойлубу? Сен айтмакчы. Эми арыстан болгондон кийин. Тилекке каршы. Азырынча эсеп 0-0. Бизге экинчи мүмкүнчүлүктөр берилет. Добр мырза мен үч дегенден баштап буйтап баштайт. Келдибек мырза даярсызбы? Даярбыз. Мына маңдайыңыз ушул жер. Мына ушул жер. Ушул жер маңдайыңыз. Келдибек мырза даяр. Добр мырза даяр. Даяр. Биз даяр. Бир, эки, үч.
Иди. Бир упай бар. Азырынча бир упай бар. Бир упай. Бир деме деп койду бир. Эмне мынча оюн жүрөк бул эмне буяга? Бирүн чыгарып койбойсуңбу? Бир. Элдирек мырза. Даярсызбы? Даярбыз. Бир. Жок, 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 жок. Кордуңуз да турмуз. Үч деген. А, үч деген. Бир, эки, үч. Тийди? Жок. Жан башка тийди. Бөйрөккө тийди, бөйрөккө. Болчоң бар. Бир, эки, үч. Жок тийбей калды. Бирин чыгарып кой эми. Акыркы мүмкүнчүлүгүңүз. Акыркы тобуңуз. Бирин чыгарып койбойсуң, добр. Бир. Жок. Жок, э? Бир упай, бирок бар. Элдирек мырза да добр. Добр мырза үчүн акыркы мүмкүнчүлүк, акыркы эки топ жана добр мырзанын ушул тапта упай, упай. Алышыңыз керек, сиз упай ала албасаңыз биринчи раундун жеңүүчүсү Келдиөк мырза аталмакчы. Келдиөк мырзаны мен өзүнүн ордуна алып барам. Мынакей ичине алды карак, мына ушул жер. Келдиөк мырзаны өзүнүн ордуна апардым. Ал азыр сиздин маңдайыңызда мына ушул жерден сокку узатасыз. Ушундай маңдайбы? Ооба, ушундай маңдайда. Бир, эки, үч, баштадык. Жок. Тилекке каршы, урматтуу телекөрүүчүлөр, тилекке каршы биринчи раундда жеңүүчү Келдибек Атайбеков. А биз болсо экинчи раундка аттанабыз. Бул конкурс эң жөнөкөй. Бул конкурс жөнүндө, бул конкурстун шарттары жөнүндө айта кетейин. Сиз өз шаарыңызды бул стол аркылуу бияка тийгизип, анан добурдун стаканына түшүрсөңүз сизде бир упай болот. Сиз эгерде ушинтип түшүргөн болсоңуз, анда бул жерден добур өзүнүн тандоосу бар. Бул жерде бул жумуртканы бутунун астына, таманына салып кийип алсаңыз болот, же болбосо ушул ачуу калемпирден мындай бир тиштеп жарымын жеген мүмкүнчүлүгүңүз бар, тандооңуз бар. Эгер сиз жака да түшүп калса, сиздин дагы тандооңуз ушундай болот. Бир, эки, үч. Добр болсо баштайт. Биз экинчи раундду баштадык. Стол аркылуу. Көрө эле. Туралы. Жок. Сиздин, сиздин. Меники эми. Оо, барчадай болуп турат да. Ой, мен. Мен алар. Жүрөсүн, эмес мага. Кеттик э? Абдан өттү. Келдибек Атайбеков биздин Геракл кайсыны тандайт? А, жок, азыр. Азыр тандайсыз. Мен ойлоп атпайм, экинчисин көргөндөн кийин анан кийин түшпөй калса утулуп калат. Жок, жок, жок. Түшөр замат. Сиздики түшөр замат. Добр, кайсыны тандаса ошону тандайт. Пияз, эми перец эле жейбиз биз. Ачык алемпир. Абдан жакшы. Абдан жакшы. Сиздин мүмкүнчүлүк. Менике? Ооба. Бул түшкөн шарларды алмай жок, ошонун үстү үстүнө сала беребиз. Кай менике. Абдан жакшы. Кеттик э? О. О, абдан жакшы. О. Бул мындай биздин оюндун шартында мындай түшүп калганды биз эсепке алган эмеспиз. Ооба. Мен дагы бир эле түшүрүп койсом. Тандооңуз бар. Мен Элдирек мырза. Бүгүн мага перец менен жумуртка буйруп атты. Негизи жакшы эле. Жакшы эле. Анаңыз кызарып атасыз, кичине кичине. Күчтүүлүк. Акыркы жолу эми э.
жакшылап. Жок, дагы мүмкүнчүлүктөр бар, үч жеңишке чейин. Ха, үч жеңишке. Ооба, сиз мүмкүн жеңишти кайра өз колуңузга алып кетишиңиз мүмкүн. Азырынча жок. Үч жеңишке чейин, шарт боюнча үч жеңишке чейин азырынча эсеп 2-0 Добур Мырзанын пайдасына чечилип жатат. Добур Мырза жаш кезинде ушундай теннистин шариктери менен көп алек болгон окшойт. Баштадык. Баштадык. Сиз жеңишти жулуп кетсеңиз болот. Азыркы экинчи раундда ооба, үч шарикти катар менен үч шарик салып туруп, экинчи раундду да өз капчыгыңызга салып салсаңыз болот. Экиле раунд бар, э? Үч раунд. Бардыгы беш раунд бар. Беш раунд. Ооба. Ай. Даярдан туралы бирок. Добро билип алды кайсы жерге урушту. Ай-ай-ай. Биз билбей жатабыз. Бизге жеңил болуп атат. Ооба, абдан жеңил. Бизге жеңил болуп атат. Биз таппай жатабыз. Эбин таппай жатабыз. Так, так. Эбин билиш керек мунун баарын. Тренировка, годы тренировка. О! Азаматсыз. Сиз дагы азаматсыз. Добур Мырза үчүн даяр. Жумуртканы эле салбай эле коеюн. Жок, жогураак, кичине көрү. Дагы көрү. Ооба. Азыр байкайбыз, кимиси акыркы чекитти коет, азыр сиздин кезегиңиз. Бардыгын. Мына, бүттү. Мынакей урматтуу эле көрүүчүлөр, Келдибек Мырзага кайрадан калемпирби же жумурткабы өзү тандасын. Келиңиз. Келдибектин бүгүн курсагы тойсун. Келдибек Мырзаны бүгүн кандай экен, биздин огороддо өскөн ачуу калемпирлер жакшы экен да? Өтө даамдуу экен. Өтө даамдуу экен. Урматтуу эле көрүүчүлөр, экинчи раундун алкагында Добур Мырза жеңишке жетти дагы, эсеп санын теңеди, эсеп саны 1-1. Баары алдыда биз болсо үчүнчү раундка аттанабыз. Үчүнчү раундду баштайбыз. Үчүнчү раунд тик ток деп аталмакчы. Шарты эң гана жөнөкөй ушундай мындай ракеткалар аркылуу мындай элеп келет дагы, ушул турган стаканга шарды түшүрмөкчү. Бир жеңишке чейин оюн уланат. Эгерде кимдики биринчи түшсө, ошол тарап упайга ээ болот дагы, үчүнчү раундун жеңүүчүсү деп аталат. Баштадык. Чогуу кетебиз да мындай. Ооба. Бияктан ала берсеңиз болот. Ой. Бактын ала берсеңиз болот шар. Жок, жок, ал шарыңыз эсептелбейт. Ооба. Эсептел. Бияктан кайра башласаңыз болот. Кайра баштайлы. Жок, жок. Кырына тийди. Ичинде суу бар, эгер түшкөн болсо шар. Бир жеңишке чейин интрига бар. Интрига бар. Бир жеңишке чейин. Эгерде ким жеңишке жетсе, тараза ташы ошол жакка ойт дагы, үчүнчү раундун жеңүүчүсү деп аталат. Калды. Бизге бүгүн моду бир карап коюңуз. Бул алтын көр. Айтып алайынчы, көрөтүн көр. Бул алтын көр. Ушул раунд ушул көп нерсени чечет, ошондуктан чамдаңыздар, чамдаңыздар, чамдаңыздар. Мыяктан алгын да. Ойдун баары алтын болуп кетпеди. О! Түштү. Мынакей урматтуу эле көрүүчүлөр, үчүнчү раунддун алкагында дагы жалаң гана оор темирлерди, оор таштарды эмес, ушундай жеңил болгон шаарды дагы башкара билген Келдибек Мырзага үчүнчү раунд таандык болду. Эсеп 2-1. Биз болсо төртүнчү раундка аттанабыз. Биз төртүнчү раундду баштайбыз. Төртүнчү раунд логика кана, логика каякта деп аталмакчы. Биздин чыныгы патриот мырзалар азыр бири бирине суроолорду узатышат дагы. Эгерде суроого туура жооп ала албаган болсо, анда ошол стаканда куюлуп турган суу менен каршылашын көздөй чачат. Кааласа чачат, кааласа коет, өзүнүн
қалысына байланышты болады. Сіз даярсыз ба? Дайырлыз. Сіз даярсыз ба? Негізге сізге ұшыл конкурс жақып жатау келді. Емей, ұтылсақтағы көтергенге тұра келіп? Көтергенге тұра келіп. Мұрын кейін ұшындай женгіл шарлар менен ұшындай су чачыма конкурстары қатшып көрдіңіз біледі ұлғымызда? Ау, жаңа, пинг-понг тұрғы қатшып көрдіңіз. Алдағы бір ұшындай долбар болды шы. Жақшы, абдан жақшы. Бірінші сұрауыны кім ұзатат, дағы дәлі 1-2-3 арқылы чечіп алалы. Қандай дейсіз? Ала. Сіз мақылсыз бұл? Менің оң жағымда келді бе Қатай Бека! Сұндықтыра қырғыз бала добар! 1-2-3! Әй! Сіз бірінші сұрауы. Бірінші сұрауы. 61, 69, 88 сандары қандай айырмашылықтары бар? Бұл сандардың қандай айырмашылықтары бар? Сұрағыңызды қайталап қойыңыз, 2-ден. 61, 69, 88 бұл сандардың қандай айырмашылықтары бар? Логикалық сұрау, ә? Логикалық сұрау. 61, 69, 88 айырмашылықтары... Қандай десек, арғай сандар да, 61 башқа барышы логикалық болса. Сұрауға жоп топасаңыз, сұрауға жоп жоқ деп айтпайсаңыз болады. Ойлануға негіз 10 секунд уақыт беріледі. Қандай айырмашылығы бар, ә? Қандай айырмашылықтар бар, ең? 61, 69, 88. Жоп жоқ, жоп жоқ. Дайыр біз, тура жоқты айтып қойш керек. Сіз тура жоқты айтып қойш, сіз жоғыңыз жоқ. Жоқ, жоқ. Тура жоқты, сіз оқытыңыз. Бұл сандардың дейді, тескері жағының қарағанда дағы оқшаш кенді. Бұндайын қарасаң да 88, бер жағының қарасаң 69. Күзгі сандар. Күзгі сандар, оға. Бұл жерде тұр өлі, жақын барып тұр өлі. Жоқ, үші жерде тұр өлі. Мұндайынан үлі береді ұшайында, жағы құтып. Өзіңізді жоқ табалбай қалшыңыз мүмкін. Аға да дайыр болады. Келгіз. Ошо, ғарата шашағыз, ә? Ағаға. Суыным не етігі, морозильниктегі мұздатып ап келдіңіз. Бұл сіздіке. Бұл сіздіке. Бұл сіздіке. Ауа, аға тиген жоқ. Тиген жоқ құл. Бұл сіздіке. Так. Соны сергіп қалды. Әм дайыр біз, ә? Адам әсе, сұро. Футбол ойыны баштала әлекте ойындың әсеуін айтуға болу ұ? Айтуға болу бейді. Сіздің ақырқы жолыңыз бұ? 10 секунд уақыт. Айтуға болу бейді. Айтуға болу бейді. Болу бейді, ә? Сіз жоқты қал алдыңыз. Ола. Жоқ тұрау тұрамес бі? Су жегенге дайыр болып тұрмыз. Себеп дегенде, болот. 0-0. Есеп саны. 0-0. Сіз су жегенден кейін логикалыз іштейді болып. Ошыда, қолыңызды жауап тұралыға. Еш қазды жауап тұрыңыз. Так, қай жаңыма шашылы деледі. Тұп тұрауыз онда. Өдір өле шашайны. Абдан жақшы. Ең соң. Шындығы мұрзалар деп, ұшыл мұрзаларды айтсақ болады, ұрмат тілі көрчілер. Судан дағы женгілташтан, орташтардан дағы жалтанбаған титандардың қағылышысы болып жатады. Кейінгі сұрау. Үй, емне үшін жатпайды? Үй, емне үшін жатпайды? Бұй емне үшін жатпайды? Бұй емнеге жатпашы мүмкін, е? Сіз неге жатпайды? Мен білем, ұй деге тепкіштен түші албайды. Анан кейін... Жатпаған әле керек бізгеч. 10 секунд қалды. 9, 8, 7, 6, 5, 4... Айтын жатады? Жатпайды. Әмне үшін жатпайды, ә? Әмне үшін жатпайды. 5. Логикалық сұрауын кенінде еске алып қойыңыз. 3. 2. Әнкен тұрып тұрады алып. 1.
Труп басат. Стоп. Тура жооп жок, а? Олтура албаган үчүн жатпайт экен да. Олтура албаган үчүн жатат да. Ооба. Олтура албаган үчүн. Анан эмне деди? Кексиз басат жок дейсиң. Анан жата албайт деди, ме? Жакшы, жакшы, жакшы. Мыктысыңар. Сизге кезектеги сууну өзүңүз кабыл алыңыз. Эр жигит. Көйлөгүңдү койчу. Келиңиз мына. Кийими калыңыраак экен. Сиңип кетти. Суроо болду. Мага бериңиз. Ушундай чакшалуу, э? Ушундай болот. Бул сизге. Азырынча эч ким туура жооп айткан жок. Жеп ататасыз бүгүн, э? Улантабыз, улантабыз. Балким тушка түшүп. Өзүңүз каалаган суроолоруңуздун арасынан өзүңүз каалаган суроону берсеңиз болот. Суроолоруңуздун арасынан өзүңүз каалаган суроону берсеңиз болот. 90 жаштагы чал. А, жок. Айтып алдыңбы, жок. Столдун төрт бурчу бар. Анын бирин аралап койсо канча болот? Столдун төрт бурчу бар. Анын бирин аралап койсо канча калат? Төрт бурчу эле калат да. Сиз жыйынтыктоочу жообуңузду. Жыйынтыктоочу жообуңузду айтыңыз. Төрт бурчу бар, э? Төрт бурчу бар. Төрт бурчу бар, анын бирин аралап койсо канча канчоо калат? Багыт берип койсун. 8 10 секундуңуздун 7 секунду алдың. 7 6 5 4 3 2 аралап койсо. Болду? Бурчу калат. Акыркы жолуңуз, э? Болду. А, жооп туура эмес. 5 бурчу. Аралап койсоң, мисалы 1 2 3 4 5. 5 бурчу калат экен. Так что, сиз ойуңузду калдыңыз. Калдык. Анда эмесе, так, биздин борубузду. Бияқта жаап туралы бекем керек. Микрофонду жаап койсоң. Негизи жанаттан бери жакпай атасың. Даяр болсок. Ой, ой, ой. Кандай бактылуу мында болсун. Эмне колдор? Урматтуу телекөрүүчүлөр, 2-ден суроо узалды, 2-ден туура эмес жооптор дагы айтылды. Бул акыркы мүмкүнчүлүктөр, акыркы суроолор болсун. Кимисе туура таап кеткен болсо, ошол жеңүүчү аталат. Эгерде эки жак тең, эки тарап тең суроолорго туура эмес жооп айтып, беттерине суу чачылган болсо, анда бул раунд теңме-тең чыгат дагы, упай сандары эч жака салынбайт. Андыктан акыркы суроолор болсун. Так, узун менен кысканын ортосунда эмне бар? Узун менен кысканын ортосунда эмне бар? Менен бар. Менен бар. Туурабы? Туура, туура. Жок, туура. Логикалык, э? Мына Добр мырза кургак калды. Мунусун эгер кургак деп айтуу кыйын. Азыр эгер ушул үчүнчү суроодо кургак болду. Эгерде азыр Добр мырзанын суроосуна Келбек мырза туура жооп айтса, анда эсеп теңме-тең болот. Эгерде туура жооп айтылбаган болсо, анда эсеп саны 2-2 айланмакчы дагы. Биз андан аркы жолубузду улайбыз. Кезек Добр мырзада. Ооба, кеттик. Гитарада, домбрада 6, ал эми комуста 5. Эмне жөнүндө сөз болуп жатат? Кыл жөн. Ойлонуңуз. Бир аз багыт берейин. Ойлонуңуз. Кайра бир кайталап коелу. Гитарада, домбрада 6, ал эми комуста 5. Эмне жөнүндө сөз болуп жатат? Гитарада 6. Логикалык суроо. Логикалык суроо. 10 санайлы, э? Ооба, сиз санаңыз. Акырын санайын. 10 9 8 7 6. Кылдар жөнүндө сөз болуп атат. 5 4 3 2 1. Күн жөнүндө. Сиздин жообуңуз?
жыйынтыкта ошо сурагыңызды жыйынтыкта боюнча сөз э жообуңуз добуш башка вариант жок музыканттар эмселер билесиңер жок бул эме логикалык суроо да туура жооп жообун айтып коеюн жооп тамгалары жөнүндө ойго келбептир ойго кармай элеми төртүнчү раундун жеңүүчүсү добр мырза жеңүүчү болуп аталды эсеп 2-2 акыркы суучачу негизи эме американский шоуло башка жакта карасаң тиги алып баруучуга эле чач кийишет го мага чачкан болду мындай бир эле футболка эле болсун бир эле футболкабы жакшы урматтуу эле көрүүчүлөр биз 5-чи раундка аттанабыз бешинчи раундун алкагына дагы келип жеттик интрига сактаууда эсеп 2-2 бешинчи раунд ушул тоголок топ 3 мүмкүнчүлүктөн кимиси топко көбүрөөк тийген болсо бут менен кол менен тийген жок элемей футболдо элемей баш менен сүзсө болот кимиси 3 мүмкүнчүлүктөн көп упай топтогон болсо ошол тарап жеңишке жетет дагы биздин Stardown арба шоунун куру менен жана байкелөө медалдары менен сыйланмакчы Stardown арба шоу чыныгы мырзалардын көрсөтүүсү 5-чи раундду баштайбыз кимиси биринчи баштаарын аныктоо үчүн кайрадан эле 1-2-3 даярдангыла 1-2-3 мен даяр сиз даярсызбы даярбыз сиз даярсызбы 1-2-3 1-2-3 сиз баштайсыз биринчи мүмкүнчүлүк урматтуу телекөрүүчүлөр байкайбыз келдибек мырза жеке гана оор таштарды оор штангаларды көтөрбөстөн мынакей ушундай кеттик э томолок топ менен дагы 1-2-3 тайып кеттикбиз 3-3 бизге топту 3 болду берип коюңуздар биринчи мүмкүнчүлүк 3 болду сиз улантасызбы же биринчи мүмкүнчүлүк беребиз сиздин биринчи ошого жараша атаандаш упайда болот да ооба баштай эле добр мырзанын биринчи мүмкүнчүлүгү кетти алты абдан жакшы 3 упайга азырынча көбүрөөк келдибек мырзага бул футболист келип калса бул оюн болбойт го дейм бул топ болсо ооба албетте бул футболисттер келип калган болсо бул топ бул конкурсту сунуштабайт элек бул топ мынакей россия мамлекетинде өткөн дүйнө биринчилигинен алып келинген топ ошондуктан жакшы элес деген үмүтүм бар экинчи мүмкүнчүлүгүңүз кетти балким ошол маалымат 2-3-4-5-6 акыркысы тийди 6 биринчи мүмкүнчүлүгүңүз 3 эле экинчи мүмкүнчүлүгүңүз 6 9 болду добр мырзанын экинчи мүмкүнчүлүгү биринчи мүмкүнчүлүгүңүз 6 болчу жетти 13 барды болуп 13 биздики 9 барды болуп 9 акыркы мүмкүнчүлүгү мүмкүнчүлүгүңүз эгерде ушунусунда аз упай токтоп калсаңыз ушул жеңиш теңсеңиз эсеп 2-2 акыркы чечүүчү раунд баардык мүмкүнчүлүктөрдү колго топтойбуз дагы ушул жерден баардык өнөрдүн баарын көрсөтөбүз ийкемдүүлүктү көрсөтөбүз баштадык жети жети бул демек 16 16 упай 16 упай сиздики 13 упай мүмкүнчүлүгүңүз урматтуу телекөрүүчүлөр интрига кайрадан сакталды 16-16 болду мен ушул акыркы интриганы баш менен кылгым келип жатат ким баш менен көбүрөөк тийгизген болсо ошол тарап утсун анткени бул интрига аягына чейин сакталды 16-16 кимиси мыкты экенин азыр көрө жатабыз баш менен добрга беребиз баш менен жок келгиле анда келгиле анда жок сиз кыла бериңиз анда сиз кезеги менен кезеги менен ооба баш менен да баш менен 1-2-3 абдан сонун абдан жакшы 3 жолу тийди азыр добр мырзанын кезеги кантип алыш керек эле бир
Илле сиз ыргытасыз. Адам. Бир-бириде эч кандай ушундай бир да мүмкүнчүлүк бербей жаткан биз. Кайра бутмай улар биздин балбандарга кол чабуулар болсун. Баш менен. Баш менен кайра. Баш менен. Баш менен кайра. Үч. Үч болду. Үч. Үч. Биз мындай ырактып туралы. Алтырап турбасаң эйл экен. Үч. Алак урматтуу эле көрчүлөр. Бири бирине бир дагы мүмкүнчүлүк бербей баш менен болсо дагы үч ирет тийип жаткан эки мырзага мен ушул жерден кол чапкым келип жатат дагы. Элдебек мырза сиздин акыркы жолу э? Кезегиңиз. Төрт. Тилекке каршы, тилекке каршы Добур мырза аягына чейин тирешти, аягына чейин олбутту ушундай чымыр денелүү Элдебек мырзага тирештик көрсөттү. Бирок бир гана упай чемпиондук курдан азыр Добур мырзаны ажыратып койду. Урматтуу эле көрүүчүлөр, Стердаун Арбаш шоунун жеңүүчүсү Келдибек Атайбеков! Бул кур менен Келдибек Атайбек уулу сыйланмакчы. Добур мырза, өзүңүздүн оппонентиңизге өзүңүз курду таанып коюңуз. Массага кандай бир куттуктайбыз. Бүгүн буюрса бул чек болбосун. Ооба. Кыргыздын желегин желбиретип ушундай алтын курлардан кыргыздын капчыгына өзүңүз айтмакчы. Сонун жарашып калат экен. Алып келип жүрө бергиз. Рахмат. Бул медал сизге. Бул күмүш медалга татыктуу түрдө бүгүн ээ болгон Добур мырзага дагы кол чабуулар болсун. Мына урматтуу эле көрчүлөр, бир упай артыкчылык менен бүгүнкү Стердаун Арбаш шоусунда Келдибек Атайбеков жеңишке жетишти. Чын жүрөктөн куттуктайм. Бир упай артыкчылыкты алдыра билген Нукура кыргыз бала Добур экинчи орунду татыктуу түрдө багындырды дагы. Биз болсо урматтуу эле көрчүлөр эмки Стердаун Арбаш шоудон амандашканчакты сиздерге сак саламатта тургула демекчимин дагы. Бүгүнкү берүүнү Добурдун жагымдуу чыгармасы менен жыйынтыктайбыз. Сак саламатта болуңуз. Калайык кыргыз калкым аркым
кармакты чактырып, кара чекип баратканы. Кыргыздар жигиттер, жети жер берекен. Кыргыздар жигиттер бул деңгээли бийикте. Дүйнөнү дүңгүрөт, гүлөнүп бер жүрөк. Алга өйдө сүрөт, аркаңда эл жүрөт. Кыргыздар жигиттер, жети жер берекен. Айындар батыр эл, деңгээли бийикте. Дүйнөнү дүңгүрөт, гүлөнүп бер жүрөк. Алга өйдө сүрөт. Yeah.